Бир жыл бою күткөн күн да келди. Бул жолку оюнда тамашонун тарыхындагы алтын баракта калары ышык. Анткени бул күнү тамашонун 6-чы сезонунун каймактар деп финал үчүн тандалган Кыргыз Двор, Бишкек, Позитив, Нацтан, Ноу Нейм, Элестет сезондун кубок үчүн күч сынашып, ээлик кылуу үчүн бүт аракетин жумшашат. Алгач тамашонун тарых барактарында жазылып калган кубок ээлерин эсептеп кетпейли. Биринчи сезондун чемпиондугун экинчи рода командасы алган. Экинчи сезондо Саяктар командасы кубокко ээлик кылган. Үчүнчү сезондо Ак Өргөт Сити командасы чемпион деп табылса, төртүнчү сезон ийгилик кушу Ак Кеме командасына жылмайып кубокту утуп кетишкен. Ал эми былтыркы 5-чи сезондо тамашонун кубогу сулулук дүйнөнү сактайт деп ураан туткан Моника Белучи командасына буйруган эле. Мына 6-чы сезондо кубок ээси ким аталары кызык болуп турса, алга бирге тыңдайлы. Эң интригалуу оюнда 6-чы сезонунун финалында жолушуп турабыз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү жыйынтыктоочу оюнда командалар саламдашуу, ким тапан, капитандар сынагы, видео тапшырма жана музыкалык тапшырма деп түзүлгөн программа боюнча күч сынашмакчы. Ал эми командалардын өнөрлөрүнө Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлнөр Сатылганова, Супер Кейчи порталынын директору Бактыгүл Сокушева, стилист Замира Молдошева, ырчы Урмат Усенов, Омар, юрист Жомарт Жолдошев жана спортчу Кумар Жалиевтер баа беришти. Ким тапан конкурсун акырында баштамакчыбыз. Ким тапан конкурсун шарты боюнча командалар чыгып бири бирине суроолорду беришет. Нариман Төлеев мэр болуп турганда Южный магистрал көчөсү жазылган. Ал эми Исо Өмүркулов мэр болуп турганда Донецкий көчөсү жазылган. Азыр Кубанычбек Кулматов мэр болуп турат, Алматинка көчөсү жазылып атат. Бишкек шаары толук бойдон жолу жасалыш үчүн канча мэр керек? Мэр эмес, мээ керек. Бажы биримдиги эмне алып келет? Алар эч билип кебейт. Спорт ордосу 100%дан ашты. Кубокту биз алсак деп дегдегени. Тилегени сахнага саламдашууга чыгып жатканда 6 команданын ар биринин көзүнөн көрүнүп турду. Алты команда видео тапшырма боюнча күч сынашып, анда Бишкек командасы саясатка таш ыргытып, коомдогу болуп жаткан окуяны чагылдырып өттү. Бул кечеде Кыргыз Двор командасы калыстар тобунан сахнага Супер Кейчи порталынын директору Бактыгүл Сокушева жана юрист Жомарт Жолдошевти алып чыгып, жуучу түшүп келүү темасы менен көпчүлүктү күлкүгө бөлөдү. Биздин балабыздын кызыңарды Аллага чыгып кеттир. Мындай болбойт. Аллага чыгып дейсиңерби? Деги балага тарбияны ким берди эле айланайын? Малага жаткан атасы өрөттү. Биздин бала жакшы окуган окуусу бар. Каякта окуйт? Мынакей журналистикада окуйт. Сен тарттан турбай э. Бирок телекага шатчылыйын болуп кетти. Мен тартып турам. Ошо атчылыйын болуп кетти, азыр юридическийде окуп атат. Пайдасы жок турбай анда. А эмне үчүн? Азыр Кыргызстандан кыйратып деле юрист чыкканын көргөн эмесмин. А, жана тамашада отуруп калат э, эмне дейт? Бандиттер дейм, эмне дейт? А, Жомарт Жолдош. Жакшы дейт го. Ошо, кейин дейт. Байкайке, актерсич. Эй, тур ары ойно. Балам тажат, тур ары жакой. Жо, күйөм берип коет азыр. Айбала, эй, алдан кырсамдын алдан машинени жүрсө, Стамбулга оруп отуруп туруп, оюн бүткөндөн барып калабыз. Балам, тек-тек. Ай, жоке. Барбо, кукугудагы ырдыттым эле тытат экендей. Ай, аны байбиче мен үйрөнгөм да. Э? Катурдайт да, ии мына, азырдап берет. Баягы мага ырдап берген баягычы. Байбичем катурдайт да. Сен менен да сурап калдыңыз жерде. Бир сапыр чоз коюшчу анан кийин. Эмне дечи эле үйдөн ырдап жүрөт, супер инфо эмне дейт бирдеме деп элечи. Катурдайт.
бір кезет болсын, бір инфо деп. Алла, көрдің бе, қатырлайды. Ой. Ой, құдағы жақсы жағдайды екен. Жоқ, менің күйеуім ей, бейде жүндіткен айтылады да, айлана. Ай. Жаш кесті істеп кетін, кішкене жаш кесті істеп бейліп қой бөлді. Ой, сөз жоқ, сөз жоқ, жүр ғана. Эми, бақытты көріп одан қой, қызың арды бересі керуі. Не ол, мақұл емін, берелі. Үрмат ондары, Элесет Құрама командасы. Бұл ойынға бізде экс-президент Асқар Ақаев болдып келді. Мен әмі экс-президент әміз мен, мен секс-президент мен. Позитив Құрама командасы. Айтасың бе? Айтасың бе? Айтасың бе? Жоқ айтпаймын. Жоқ айтпаймын. Жоқ айтпаймын. Не орлысың сен мен? Емне сен орлысың ба? Кетіше. Емне сен орлысың одан? Айтасың ба одан? Жоқ айтпаймын. Айтасың бе? Жоқ айтпаймын. Ей, келесі. Тұр, тұр. Ә, айтасың ба? Жоқ айтпаймын. Қыса. Оппа. Балықтай ол күн шығарып айтқанын қарап қой. Балық башынан сас иттеген ұшы да. Сасытқан, айтасың ба одан? Айтпаймын. Қиына. Қағаз бар ғой? Қағаз! Қағаз деген! Түгі мен, қағаз! Қақшыны бейдің бе? Ой, келесі ол, қақшы деген тұрайсың! Қағанда! Қағап кетті! Үлмем! Қағап кетті! Үлмем, көрген жоқ! Қағап кетті! Үлмем! Какая классная прическа! А, джама, хат, без амишка теперь мы на. Джана, имя Орго? Шамал, шамал, бузбача чумды. Буланда имес, буларды баштарында кеп чатпай, бумында яр, ии. Нонэм командасы финалға талантты жаштарды алыш үшін ошто кастинг қылғамыз. Ошол кастингтен бер үзінді, көрөз. Так, келе береміз. Апаңды чештірді! Эй, Шерек, бұна түшінбәйт кәрдіш мен әні! Эй, бұл Баткенче берісі асы! Бұл рүмі қызы! Ней қыз? Дүрсәлі айталамыз, ал?
бакалдын башын сиздер, айындар сиздер улантыңыздар. Кунажын көзүн сүзбөсө, значит ол бука. Жигиттер, сиздер дагы өттүңүздөр, эми кийинки ханообузда солабыз. Ошентип көп күттүргөн финалдын жыйынтыгы аныкталуучу убакыт келди. Ар бир тапшырмага максималдуу 7 упай коюлуп жаткан сандар топтошуп жеңүүчү аныкталды. Көптөн күткөн эңсеп жүргөн мекиностор, таттуу кубоктун ээлери No Name команда болчулар. Көгүлдүр Исик көл санаторийине өкө көргө. Э, романтикалык эс алуу. 20,000 сом. Ноутбук. Элестет курама командасы 6-чы орунга ээ болду. Ал эми Бишкек курама командасы 5-чи орундо. Кыргыздор 4-чү орунду ээлешти. Натстан курама командасы 3-чү орунга илинип, Калстар тобунун атынан 4,000 сом тапшырылды. Ошондой эле Позитив курама командасы 2-чү орунга ээ болуу менен бирге, Калстар тобу тарабынан 8,000 сом акчалай сыйлык менен сыйланды. 8,000 сом. Финалда мыкты тамашалар менен ар бир көрүүчүнүн жүрөгүнөн орун алууга жетишкен No Name курама командасынын капитаны Мурат Жалиев кубанычы менен тең бөлүштү. Чындыгында бул жеңиш биз үчүн оңойго турган жок. Бул кубокту биз 5 жыл күткөнбүз. Аягында алдык. Мен тамашоо лигасына ушул оюнга кирип атканда мен өзүмө ниет кылгам. Чемпион болом, ана чыгам деп. Кудайга шүгүр, ошол ниетиме жеттим. Былтыр алганга бир аз болбой калган, ушундай кап болуп кеткен, бирок башына күч менен келип, жаш муун менен келип азыр алдым. Балдарыма рахмат бирок. Балдар! Коомго жарык маанай менен кошо тарбия берип, олуттуу маселелерди тамаша аркылуу чагылдырган тамашоо долбоору 6 жылдан бери миңдеген көрман топтоп, жүздөгөн жаштарды иш менен камсыздап, тамашоонун жылдыздар деп атоого да болуп калды. Буларды бүгүн теленин жүзү, тасманын каармандары, тойдун көркү тамадалар катары да көрүүгө болот. Максатыбыз орундалып келатат. Өзүңүздөр байкагандай, тамашоо лигасында азыр 150 командага жакын официалдуу түрдө команда бар Кыргызстан боюнча. Анын алдыңкылары мынакей бүтүрүү кечелерин дагы финалды ойноп, жыйынтыктап, кудай буйруса татыктуу коштошуу болду десем болот албетте. Себеп дегенде чындыгында эле экинчи сезондон бери No Name командасы 5 жыл ойноду тамашоо лигасында. Чындыгында эле мынакей быйылкы финалдын татыктуу чемпиону болду. Кудай буйруса No Name командасы буйурса тамашоо лигасы менен чоң эле жетишкендикке жетишти деп ойлойм. Буйурса Калыстар тобу айткандай эле, өзүбүз айткандай эле, буйурса No Name жигиттери алдыда да сыймыктана турган чоң бир жаңылыктарга ээ болот деп ойлойм.